Кыргыз медицинасындагы жаңы барак. Өлкөдө биринчи жолу жасалган орган алмаштыруу. Четте жүрүп чеберчиликтин туу чокусуна жеткен Эркин Орозакунов. Кыйын кадрлардын кыйласын кыйырга айдаган кыргыз медицинасынын азыркы абалы. Достойный, мисалы үчүн, келаткан жаш кадрларды биз алдыга жылдырбоого аракет жасайбыз да. Туркияга кетип, түмөн элди сакайтып, Анкара шаарында атагы чыккан мекендешибиз. Кыргызстандыктар барбасын, просто кыргыз, Турцияны көрүп, түрктөрдү көргөндө ушунча ичимиз ооруйт. Кыргызстанда болсо ушундай медицина ушунча өнүксө деп ойлойбуз. Белгилүү хирург Рахатбек Оморовду беймаза кылган көйгөйлөр. Кез келсе бизде эчтеке жок болот, инструмент жетпейт, тиги жетпейт, эски аппаратура менен, союздагы эстеги аппаратуралар менен иштеп атат. Сыртка кетип, сыйга ээ болуп, Анкарада иштеп, аброй күтүп, кыргыздын даңазасын чыгарып, элиме керегим тийсе деген азамат Атуул. Эркин Орозакунов жөнүндө көрсөтүү бейшемби, Коомдук биринчи каналда.